урматтуу дипломдар, урматтуу мекендештер, биз бүгүнкү күндө Бишкек шаарындагы Дордой базары, чоң базар жайгашкан Дордой базарынын жанында биз Келечек 15 деген магазин дүкөнчөнүн жанында турабыз. Келечек 15 көчөсү экен. Сиздер көрүп турган могу жердеги үйдө биздин энелерибиз жашап атат. Биздин энелерибиз жашап атат. Мына азыр 21-кылым. Бирок бул жерде эжекебиздин, энекебиздин ошол өзүнүн күчү менен аракет кылып, мынакей эмгеги менен ушул үйдү тургузуп туруп, мына ушул үйдө бүгүнкү күндө өмүр кечирип келишет. Кечээ балдарыбыз келдине. Кандайсың апа? Мен Азамат балаңыз. Жанагы эме интернетте көргөн акчаны тутурук кылып өрттөгөн бир туугандарыбызга кайрылат элек да. Ошону өрттөбөй эле ушул жака берип койсоңуздар жакшы болмок да. Биздин каршыбызда сиздерге окшогон энелер аман болуңуздар, Кудай буйруса. Биз кызматтабыз. Колубуздан келген кызматыбызды кылууга даярбыз буйруса. Мен суранычым эле ушу бир үй берсеңер дейм деп алам. Ошону аракет кылабыз, Кудай буйруса. Аракет кылып көргүлө балдарым. Анан кийин ушул баланын колу бир жыл болуп калды, бир жак кол ишке жарабай калды. Ишке бүтүбөдү. Ана энди мен бир кичи гана пенсия аламын, сону карап болсо жейбиз, болсо Кудайдай отурабыз балдарым. Сого жардам кылып тургула эленайындар. Анан шу үй жагынан бизге кичи жардам берсеңер деген суроом бар да силерден. Буйруса биз ошого аракет кылабыз, Кудай. Сен бардыгы Кудайдан да. Баары Кудайдан. Алла буйрук кылса, Буйруса. Алла буйрук кылса Кудая. Болуп калса ажайып эмес балам. Буйруса, Болса да коюңдар. Келип кабар алып тургула балдарым. Баракелде. Күндүн нуру жер бетине тегиз тийгендей жүзүңүздөрдөн күлкү жарашып, көкүрөк көөдөн ырыскыга толуп, жараткандын баракелине жалбарып, жан дүйнөбүз каганага алып, каниет алып, толкунданып кубанып, атын атап койсо куту сүйүнөт, кайрымдуу бол фондунун угу узарып, керегеси кеңейип, чамгарагы бийиктеп, дагы бир энебизди үйлүү кылып, агыргөлүү кылып, мана ошонун негизинде жабыла көтөргөн жүк жеңил дегендей жалпы бардыбыз алыс жакындан келип, бүгүн жакшылыкка, бүгүнкү момундай керемет тойго, керемет иш-чараны күбөсү болуп отурабыз. Дүрүкүрөгөн кол чабуулар менен бүгүнкү иш-чарабызды ачык деп жарыялайлы. Эр манастын урпактары, уулдары эл мүдөөсүн камсыз кыла турганы, кыйын кесен кыйшалышта жол тапкан, кылым кечкен кыргызымдын муундары дейт. Кыргыз баласы албуздактан бери бири-бирине өбөк болуп, жөлөк болуп, бири-бирине кыйынчылыкта кол сунуп, айтылуу айкөл Манас атабызда айтылгандай, үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган, ушундай касиеттүү, ынтымагыраскерликтүү эл болобуз. Ошол улуу жолду жолдоп, улуулардын жолун жолдоп издеген, мына кыргыздын кыйла жигиттери эл үчүн кызмат кылып, мана мондай энелерди бактап, улууларды даңктап, мүмкүнчүлүгү чектелген үй бүлөлөргө жан дүйнөсүнөн чын ыкыласынан жардамын берип келет. Дагы бир жолу ушул фонддун жолу шыдыр, жолдошу кыдыр болсун деп дүрүкүрөгөн кол чабууларды ага болду. Ардактуу меймандар, алыс жакындан келген кадырлуу коноктор, Келечек конушунун тургундары бүгүн дагы бир жолу жан дүйнөбүздө кубанычтуу майрам болуп отурат. Эми азыр мына ушул 2 жылдын ичинде түбү-түптөрү кышы кыналып, аталган фонд элибизге, жерибизге болуп көрбөгөндөй бир жакшынакай иш-чараларды болуп көрбөгөндөй мына мондай керемет ийгиликтерди жаратып келет. Алгач ак тилегин, алгач жалпы кадырлуу коноктор менен амандашкан, саламдашкан кебин дагы эле ушул кайрымдуу бол, коомдук кайрымдуулук фондунун негиздөөчүсү жана президенти алдыңыздарга Байматов Азамат мырзаны, ал эми аталган фонддун орун басары Умаров Ражап агабызды чакырып коелучу. Келиңиздер. Кеп баштап бериңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман туугандарым, урматтуу жамаат. Бүгүнгү ушундай жакшы күнгө келип күбө бергениңиздер үчүн Аллах разы болсун. Кош келипсиздер. Биз кайрымдуулук фонду мына
уюшканыбызга 2 жыл болуп калды. Ушул майдын 26-сы 28-леринде 2 жашка чыгат. Биз ушул фондду негизги уюштурганыбыздан максат эң негизгиси Аллахтын ыраазычылыгы үчүн. Мына бүгүнкү күнү биз 2 сүйүнүчтүн үстүндө турабыз. Биринчи сүйүнүч бирөөгө жакшылык кылганыбыз үчүн. Себеп дегенде пайгамбар Расул саллаллаху алейхи вассалам айтат: кайсы бир момун адам бир жакшылыкты кылып туруп, ал жакшылык кылган жакшылыгына сүйүндүрсө, бир жамандыкты кылып туруп, жаман кылган амалы аны өкүндүрсө, ошол момун дейт да. Биз бүгүнкү кылган жакшылыгыбыз үчүн өтө сүйүнүп турабыз. Аллах кабыл кылган болсун. Экинчи сүйүнүч орозо алдында турабыз да. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бул орозонун дагы кириши менен орозо келиши менен силер сүйүнгүлө деген, чыгышы менен капалангыла деген. Себеп дегенде ушундай соопай экен да. Алхамдулилlah. Бүгүнкү күнү бизди мусулман кылып жаратуу ушундай жакшылыктардын үстүнө жаратып койгонуга чексиз шүгүрлөр болсун. Мына биз ушул дайыма кыйналып жаткан апаларыбызды үй менен камсыздап келебиз. Бул дагы болсо биздики эмес, бул сиздердин эл ынтымагы менен болуп жаткан иш-чара. Сиз эл болбосо эң биринчи Аллах Таалам, анан бизди себепчи кылып сиздер болбосоңуздар, биз мынчалык ишти кыла алмак эмеспиз. Эң негизги ыраазычылык, сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Ошо сиздер ынтымактуулук менен мына эң жакшы эмени айтып кетели. Ушул келечек конушунун кошуналары, апабыздын кошуналары ушундай ынтымак. Сиздерге Аллах разы болсун. Тамды баштагандан баштап сиздер деле биз менен кошо чуркап жүрөсүздөр. Сиздерге да Аллах разы болсун. Канча кадам басканыңыздар болсо, канча салым кошкон болсоңуздар, ошолордун бардыгы Алла Таала толук соону берген болсун. Жана чет өлкөдөгү жашаган мекендештер, кол сунган канча мусулман бир туугандарыбыз болсо, ошо сиздердин бардыгыңыздардын садакаңыздарды Алла Таалам кабыл кылган болсун. Мына биз өтө кубанычтабыз. Бул кубаныч эми Алла Таалам кабыл кылсын, эң негизгиси кыямат күнү бир ушулардын соогу жетип турса экен деген эле ниет иншалла. Баракелде, баракелде. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum урматтуу коноктор, урматтуу энекелер. Мына Кудай буйруса, биз ушул кайрымдуу бол коомдук фондунун негизги багыттары, негизги максаты бул дүйнөгө келишибизге себепкер болгон Аллахтан кийинки эле мээримдүү зат энелер үчүн биздин кызматыбыз деп, Кудай буйруса ушул кылган кызматыбыздын эненин ушул сиздер көрүп турган үйдө мына ушундай оор шартта, өтө оор аянычтуу тагдырда жашаган энелердин жашоо тагдыры биздин жүрөгүбүздү бир жүрөк көздөн эмес, жүрөктөн жаштамат. Анткени себеби биз бүгүнкү күндө ушул эненин көзүнөн кайгынын жаш агып турган болсо, ошол кайгынын көз жашын бүгүнкү күндө өзүңүздөр көрүп тургандай кубанычтын көз жашын айландыруу аракеттери жүрүп келет. Бирок биздин бул кылган аракеттерибиз жалгыз өзүбүздүн бир кыйындыгыбыздан же бир башка нерседен эмес, биздин ушул жыйынтыктар кайрымдуу мекендештер тарабынан ушуну башында туруп чакырык кылып, өмүр менен өлүмдүн ортосунда бул жарыкка алып келишке себеп болгон энелер үчүн канчалаган энелер бейгүнөө ушул төрөт бөлмөлөрүнөн көз өткөн энелер бар. Бирок ошондой бизди багыш үчүн канчалаган кыйынчылыктарга туруштук берген энелер бүгүнкү күндө көз жашын төгүп мындай сиздер көрүп тургандагыдай үйдө жашашлыгы кыргыздын жигити катары бизди намыстандырат. Анткени өз мекенибизде жашап туруп, мындай акыбалда энелер жашабаш керек. Анткени бул дүйнөдө биз конокпуз. Биз жакшылык кылсак кылбасак дагы, бирөөгө жакшы сөз сүйлөсөк дагы бул көз ирмем өмүрлөр өтө берет. Эсебинде биз жакшы ишти кылып калуу максатында Аллахтын алдында Кудай берген ырыскы Кудай жолунда жумушалгандыгы, Кудай берген убакыттын Кудай жолунда жумушалгандыгынан жүзүбүз жарык болсо экен деген үмүттөрүбүз чоң. Ошон үчүн Кудай буйруса 2007-жылы 7 энени ушундай бир кубаныч менен кубандырганбыз. Биз өтө кубануу менен. Быйылкы жылдын эсебинде дагы Кудай буйруса камтылган Ош областында, мына бүгүнкү күндө Нарын областы, бүт областтарды камтып, бүгүнкү күндө иштер жүрүп келет. Мына ушул өтө кубанып сүйүнүп атабыз. Биз ыраазычылыкты ушул чет өлкөдө иштеген жана башка жүрөгү кыргыз деп соккон биздин мекендештерге терең ыраазычылык билдиребиз. Анан Кудай буйруса ушул энелерибиздин жүзүнөн дайыма ушундай бүгүнкүдөй жылмаюуну көргүбүз келет. Үйдүн ичи бүгүнкү күндө кандай күлкү шаң болуп турса, биздин үйлөр ушундай күлкү шаңга бөлөнсүн.
Энелер заманбап мындай үйдө эмес, биздин энелер Кыргыздын же болбосо энелер ушундай заманбап үйдө жашаганга татыктуусуздар. Биз колубуздан келишинче аракет кылабыз, Кудай буйруса. Кудай буйруса. Анан мына ушул ачкычта биз ушул үйдүн жигити болгон Нурдинге, кел Нурдин. Жалпы Кыргыздын намыстуу улуу кыздарынын атынан ушул ачкычты тапшырууга уруксат этиңиз. Кол жаап туралы Гүлжан элебиздин небереси Нурдин келе калды. Алтыным бар бол. Кыргыздын бычак асатуу жигиттеринен бол. Нурдиндин соккон жүрөгү, кубанычтан соккон жүрөгү дүк эткени мына мага чейин угулуп отурат. Бар бол алтыным, бар бол. Анан көзүндө бар, көзүндө жалыны бар жигит экен, көзүндө барды, сөзүндө бар дейт. Сөз айтчудай болуп турат алтыным. Эмне деген сөзү бар болду экен, ыраазычылык бар болду экен, угана экен алай. Балыңа рахмат. Алла разы болсун. Мен чоңойгондо селдей болуп кыргыз элине кызмат кылам. Баракелде жаштын тилегин берет дейт. Караңыздарчы, келечекте мен чоңойгондо сиздердей болуп кыргыз элиме кызмат кылам деди. Тилегиңе жете бай. Алла разы болсун. Мына эми биз эң негизгиси Гүлжан эже там кут болсун сизге. Алла таалам тынччылык берсин, тынч жашоо берсин. Анан эң негизгиси мусулманчылыкта бизде эң негизгиси намаз, анан кийин Куран окуу. Ошондой эле мына жай намазды алып, үзбөстөн намаз окуп, ким салым кошкон болсо, ошолорго дуа кылып турасыздар. Анан мына бала келечекте кары муратта болот иншалла. Мына Куранды бересиз. Анан мына тесмени дайыма алып жүрөсүз. Баракелде. Анан ошондой эле бул үйгө эң себепчи болгон мага кайта звондап келип бир көрүп кеттиңиздер деп биз мурда буну билчү эмеспиз. Ошого себепчи болгон кошунасы. Биз ошондо куру калтырбай биз сүйүнтүп коелу деп баласыны бир велосипед алып фонддун атынан куттуктап коелу ошондо. Алла разы болсун. Эки дөңгөлөктүү Мерседести алып келдиңиз. Келе кой, Мерседестин ээси канакей. Мына ыраазычылык. Баракелде. Жакшылык болсун. Чоң рахмат. Куттуктоолорду бираздан кийин, бираздан кийин. Чачыларларын алалы. Жакшылык той жугуштуу болсун. Баракелде. Баракелде. Өргө кут болсун. Кадырлуу бир туугандар, кайрадан жакшынакай бер жылуу жүрөктүн түпкүрүнөн айтыла турган ак тилектер бар. Ошон үчүн биздин Кыргызстан мусулмандар дин башкармаларынын өкүлдөрү мына бүгүн бул жерде алдыңыздарга Билал Ажы Сайпиев агабызды жана ошондой эле келечек колушунун имамы Камилжан агабызды бул жерге чакырып коелучу. Келиңиздер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Урматтуу калайык калк, эл журтум, жараткан Алла Таалага чексиз шүгүр, мактоолор айталы. Бүгүн мына элибизде дагы бир кайрымдуулук, кубаныч күнү болуп отурат. Мен жеке өзүмдүн атынан жана Азирети муфтий Максатбек Ажы Токтомуштун атынан, жалпы жамаатыбыздын атынан сиздерге жалындуу саламды айтып кетемин. Себеп дегенде элибизде бир кубаныч болуу бардыгыбыздын кубанычыбыз болуп эсептелет. Бир кайгы болсо бардыгыбыздын кайгыбыз болуп эсептелет. Бир өткөн бир замандарда бир кесирейген өтө бай киши ушундай кийинген кымбат кийимдерди жаан жаап турганда ушу бир жерден бара жатып жолдо бир тоголок жетим ушу ылайдан ата энесин жасап алып ушундай элестетип отурган бир баланын жанына барып кийимини ушул колуну ылайга булгап алат. Анан арчыганга эч кандай чүпүрөк таппастан баягы отурган жетим баланын чачына колун тазалап анан кете берет жолун улантып. Анан түнү уктап түшүндө баягы бай уктап жатса түшүндө бирөө келет дагы Алла Таалам сенин ушунча жылгы кылган күнөөлөрүңдү кечирди дейт. Эмне үчүн десе көптөн бери башы сыланбаган бирөө кайрылбаган бир жетимдин башын сылаган экенсиң, ошол жетим сизге бүгүн дуа кылды деген түшүндө аян келет да.
анан чуркап келип ошону бала кылып алайын деп келсе баягы жерде ылайдын сыныктары жатат, бирок бала орун которуп башка жака кетип калган экен да. Эми бул жерде бир жесирдин үйлүү кылып, бир жетимди үйлүү кылып койгон. Бир жетимдин башын сыласа, башында канча чачы болсо ошончо сооп жазылат дейт. Соопту бул эттен болгон жүрөк көрсө кубангандан жарылып калат экен, чыдабайт экен. Ошон үчүн ушул жетимге кол сунуп, үй салып берип, кайрымдуулук кылган жер жүзүндөгү кыргыз элиме, кайсы мамлекетте иштеп жүргөн болсо дагы аман эсен болуп, ошолордун кайрымдуулуктарын Алла таалам эселеп кабыл кылган болсун. Бардыгыңыздарга ушул жаңы өргө, жаңы үй кут болсун. Ушул жерде жакшы алым, улама, забардастар чыгышыны тилеп кетебиз. Чоң рахмат сиздерге. Assalamu alaikum, урматтуу кадырлуу аталар, урматтуу эжелер, апалар. Ушул вакытка чейинги айтылган ар бир тилек, максатка биз дагы тилектешбиз. Ошонун катарында мен сиздерге ушул айлана чөйрөнүн имамы катары Пайгамбар алейхиссаламдын бир хадисини жеткире кетейин. Пайгамбар алейхиссалам өзүнүн мубарак сөзүндө айтты: "Ана ва кафилул ятими кахатайни фил жанна." Мен жана жетимге камкордук кылган адам экөөбүз бейиште ушундайбыз, жакын болобуз деп эки бармагын көргөздү. Мына ушул сыяктуу хадистерге амал кылып бүгүн элибизде, жерибизде ушундай жакшы бир иш-чаралар жана ушундай бир жетимдин башыны сылап, жогоруда устазыбыз айткандай, сооп үмүт кылып аткан ушундай фонддор ачылып, иштер жүрүп жатат. Аллах таалам бул фондду жетектеп жаткандарга ишине ийгилик берсин. Анан ушул үй, ушул конуш бардыгыңыздарга иншаллах куттуу болсун. Айлана чөйрөбүздө ушундай кайрымдуу болгон жакшы инсандар көбөйө берсин. Албетте бир элдин оңолуп кетишлиги үчүн жамандарды жок кылуу менен эмес, балким жаштарды тарбиялоо менен. Мына ушул уюштурулуп жаткан бүгүнкү саамалык бул тарбиялык жактан дагы көп мааниге ээ болуп турат. Албетте колунда бар бай адамдар дагы үлгү алсын ушундайдан. Кайрымдуулук бололу, ар бирибиз кайрымдуу бололу. Анткени Пайгамбар алейхиссалам бүткүл инсаниятка кайрымдуу болууга үгүттөп кеткен. Кайрымдуу болгон жерде албетте ынтымак, берекет болот. Берекет болгон жерде тынччылык болот. Аллах таалам тынччылыгыбызды ар дайым кылсын, жамандыктан өзү сактаган болсун. Жана ушул жердин имамы катары өзүмдүн атымдан жана биздин мечитибиздин жамааттын атынан аз гана да болсо бир белегибиз, кайрымдуулукка амал кылуу максатында бир белегибиз бар. Ошону ушул кайрымдуу бол фондунун орун басары бул Ражап устазыбызга тапшырып коелу иншалла. Аллах разы болсун. Алла разы болсун. Чоң рахмат. Кем болбоңуздар. Кылган амал көкүрөк көөнүндөн төгүлгөн ой чабыттар, дуалар кабыл болсун. Бар болуңуздар. Ар бир жакшынакай ак тилектен кийин көбүл жортагында керемет жан эргиткен омоктуу обондордон угуп туралы. Кандай дейсиздер? Азыр ушул бүгүнкү саамалыкты уктуктап, бүгүнкү сиздердин жакшылыгыңыздарды тең экиге бөлүшүп келген элибиздин белгилүү ырчы жигити, алдыбызда да республикабыздын эмгек сиңирген артисти Сыймык Бейшекеев агамызды чакырайын. Кутмандуу келиңиздер менен урматтуу жакшылык күбөлөрү, азаматчылыгында азамат жигиткен. Кыргыздын бычакка сап ушундай азаматтар армын болсун деп тилек кылалы. Барган жериңде байрак болуп, турган жериңде туу болуп сайылып, жеткен жериңде желек болуп желбиреп тура турган сендей азаматтар көп болсун азамат. Ар дайым бар бол. Ушул бүгүнкү кылып аткан жакшылык соо иштердин бардыгы ушул сенин кылган иштериңе жазылсын. Жараткан Алла Таала Кудай ишиңди оңунан кылсын деп тилек кылалы. Анда конуш жайлуу болсун деп урматтуу эжекелер, ушул жерде жашаган колу коңшулар бардыгыңыздарга аманчылык каалайлы. Азыркырда ала турган чыгарма азамат уулдары тапкан аталарга амандык каалап, Атакем деген Бактыгүл Чотурованын сөзү жазылган ырымдарды атайын. Кабыл алып коюңуздар.
Çok rahmat sizlerge biyingizler üçün dagı. Hazırda sizlerdi jana bul жерде турган туугандар да бийге чыгаралы. Шогуна бердир да bunu. Келиңдер. Эгим далаканым деген кожа келди, бул тегинди сөзүнө жазганыр. Андан чогуу үйренесиз. Жора аке келмести. Ne kadar tuğanlar geldi. Koşular birlikte yolda. Soy saldıp sultan boyun. Soğuktan tuttursak sonun. Kükükte uçup gelir. Gülümde bursan boyun. Evimde halatalın. Encire baratamın. Canımda halatalın. Canımda baratamın. Oyma bir sala turgan. Okşorsun sana tırgan. Görkümdü sağınam oy. Gözlerimin arasında elimde halakamın Encire barakamın Canımda halakamın Canımda barakamın Hop! Barakede koşmalar. Ne kadar koşmalar. Ankımın aklıyla Ah kumar kanat bildi Caroker salamaydı Canım iş canat kümre Elimde halakalın Encire baratamın Canımda halakalın Canımda baratamın Elimde halakalın Encire baratamın Canımda halakalın Canımda baratamın Yerimde halakalın Encire baratamın Ezili baratamın Azamat'ta çok rahmat aytalı. Azamat var mı? Ben soğuk ol. Sende azamatlar köp olsun. Çok rahmat. Hop. Республикасының еңбек сіңірген артисі Сыймық Бейшекеев бар барыңыз. Бізден дағы бір қонағымыз бар. Социалдық өнігі министрлігінің өкілі Құрамаев Байқадам мырзаны бұл жерге шақырып қоялы. Ақ тілектеріменен бүгінгі іс-шараға қайырымды бол фондына өзінің бір жақшылық тілектерін айтып қойсын. Саламатсыздарбы, айымдар мырзалар. Биринчиден Эмгек жана социалдык өнүгүү министрликтен өзгөчө биздин министрдин атынан ошол кайрымдуу бол коомдук фондуна чоң ыраазычылык билдирем. Силердин элге жаккан, Кудайга жаккан жумушуңар жакшы болсун, силерге жолуңар шыдыр болсун, кенен болсун. Анан ошондой салт бергениңиз баягы муктаж үй бүлөгө кут болсун. Дагы бир маалымат катары айтып кетейин дедим эле. Азыр жакын арада биз жаңы мыйзам кабыл алдык, мамлекеттик социалдык заказ деген. Ошол мыйзам боюнча биз ошондой коомдук фонддорго конкурс аркылуу жардам беребиз. 500 миңден 1,5 миллион сомго чейин. Ошон үчүн мен силерди ошо конкурска катышканга чакырат элем. Ошо бир айдын ичинде биз азыр баягы заявкаларды тактайбыз. Анан ошол конкурсту жарыялап, баягы уткандарга ошончо акча беребиз. Негизи баарыңызга чындын соолук, узак өмүр каалайм. Рахмат.
Barakelde бар тілегіңізге терең ырашылық білдірелі, ішіңер алға жасын. Қайбір ақындың ырсаттарында кездешет, енекем ешбір бүтпес жобоқтастан, енемден пейілінен тар бүткіл асман, енемден бір дым кеген ақтай албайым, егер мен мин тоо бұзып, мин көл қассам деп. Мінекей ұшыл Азамат ағабыстың қылған іші, керемет мына мондай іс-шаралардың бардығы алтындай болған ата-енелер үшін арналып жатқаны жалпы бүтіндей жамы жұртқа белгілі. Бұл фонд өзіңіздерге маалым болғандай 2 жылдың жүзі болды. Мұныша 2 жылдың ішінде 2017 жылдың есебінен 7 үй тұрғызып, ошол жардамға мұқтаж адамдарды үйлі ағыргөлі қылды. Мына бүгінгі күнде дағы 8-9 үй құрылды. Мындан тышқары президент мырза өзі айтып өткөндөй, ондаған үйлер 7 дуан елүсте жерүсте арғыл аймақтарда салынып отырған десек. Мындан тышқары ондаған құрылыш жаатында бізден мықты чебер ұсталарымыз мына мол үйдің пайдаланынан баштап тел чатырына чейин жапқан алтын қол мырзалар бар. Алардыдағы иш менен алектеніп келеді. Және сондай эле Ортосай базарының тақ ортосында керемет адал ашқанасы бар. Мында емгектенген біздің қарындаштарыбыз, инелерimiz дагы жұмыш менен камсыз болуп келет. Андан тышкары, ардактуу туугандар, алыс жакындан биздин мекендештерибиз берген жардам албетте ошол жерибизге байма-бай келип турат. Атайын бир дүкөн бар. Ошол дүкөнгө мүмкүнчүлүгү чектелген, атайын тастыктоочу документтер менен келген биздин бир туугандарга атайын бекер жаңы кийимдерди, өзүнүн табитине туура келген заманбап кийимдерди бекер алып турушат. Мына ошонун бардыгы атына заты жарашкан атанын уулу Аргамактын кулуну Азамат мырзабыздын демилгеси кылган иш-чарасы. Азамат мырзага бир кол чаап коелу. Анан Азамат деселе бул Азамат деген ким болду экен? Байматов Азамат Тарзандын уулу турбайбы дейт. Ыңаалап ымыркай жарык дүйнөгө келгенде ысымын коюп, ушул Азамат жигит болсун, элдин уулу болсун, элдин жүгүн аркаласын деген ниеттер орундалып, андагы тилектер бүгүн мынакей муратына жетип, уулунун жакшылыгына, уулунун кылган кызматында толкунданган мына бул жерде биздин алтындай болгон апабыз бар. Илгери бир кичинекей кемукчелик кандай аял тууду экен, Лениндей уулду деп. Азыр ал сөз кыргызчага айланды. Кандай аял тууду экен, Азаматтай уулду. Бүркүргөн бол чабуулар болсун. Токтой апа, жаныма келиңиз. Келиңиз апа. Уулу болсун, кыргыздын учу болсун, кылыштын деп, мынакей эр жигиттерге айтылган ак тилектер бар. Ошондой ак тилектердин төсүнө чыккан мынакей сиздин уулуңуз апа. Аман болуңуз, барбаңыз, ушундай уулду төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн сиздин эмгегиңизге таазим кылабыз. Эми сөз кезегин өзүңүз берели. Урматтуу кошуналар, туугандар, бүгүнкү агыргө тоюңар куттуу болсун. Өмүр узун болуп, ушул агыргөнүн ичинен көптөгөн бала чакалы болсун. Анан эмне дейм, ушу Кыргызстанда тынччылык болсун, эл журт аман болсун. Эл ичинде ушул мен эле уулум эмес, Азамат элдин уулу, эл керегине жараган, иштерин ийгилик Кудай Таалам берсин, жаман сөздөн, жаман кептен сактасын. Ушул Азамат менен Ражап, ушу эки баламдын кылган иштери ийгиликтүү болсун. Дайыма иштерине ийгилик, ак жол каалайм, өмүрлөрү узун болсун каалайм. Ушулардын жакшылыктарына көп болуп жүрө берели. Ишиңерге бар болуңуз апа, чоң рахмат. Манас атабыздын жанында чоролор жүргөн экен. Мына ошондой биздин Азамат агабыздын артында дагы жеңилди жерден оорду колдон алган чоң бир күч бар, чоң бир биздин мырзалар бар. Мына маңдайыбызда турган карындаштарыбыз, инелерибиз бар. Көптү көрсө көл болот дейт. Ушу кылган ишиңер алдыга жылып, ар бир кадамыңар ийгилик менен жаралып, ушундай муктажга, жардамга суусап турган адамдардын алкышын алып, сообуна калып эле жүрө бериңиздер. Аз өмүрдүн ичинде амандашкын күнүгө дейт. Өлмөгөнгө табылар аздыр көптүр дүнүйө. Эмне деген укмуштуу Кудай сөз. Мына ушул адам баласы
Кудай берип койсо бир 120 жылга чейин жашайт экенбиз. Ал зулумдан куштай болуп эле бат эле өтүп кетет экен. Ошол аз өмүрдүн ичинде мына мондай керемет жакшылыктарды колдон келген мына мондай адал ишти кылып калуу ар бир адамдын колунан келе бербейт туугандар. Мына ушундай иш чараны уюштурган мырзалар, Кыргыздын улан кыздары арбыл болсун, көп болсун. Ардактуу меймандар, кадырлуу коноктор, Кайрымдуу Бол фондунун негиздөөчүсү, президенти, атанын уулу Азамат мырзаны чакыралы. Келиңиз. Бүгүнкү иш чараны жыйынтыктап, жалпы ушул каршыбыздагы калдайган калкыбызга ыраазычылык келишти билдирип, бүгүнкү биздин иш чараны кортундулап коебуз. Мына Кудай буйруса, көптөн күткөн күн эле бүгүнкү күн. Кудай буйруса, Кудайга чексиз шүгүрлөр болсун. Мына ушул жерге бизге ушул дем күч берген, батасын берип, тилегин айткан элибизге терең ыраазычылык. Кыргыз элиме, эл ичиндеги ушундай мына энелерге, деги эле мекендештердин баарына терең ыраазычылык билдиребиз. Биздин ушул жерге мынакей тоюбузга күбө болуп, адамзатта эң кымбат болгон бул убактысы өмүрү. Ушул зымырап өтүп аткан өмүр ушул жерге келип, ушул убактыңыздарды бөлүп, ушул жерде келип кызмат кылып, жылуу сөзүңүздөрдү сүйлөп, дем күч берген сиздерге терең ыраазычылык айтабыз. Ушул Кудай буйруса, көп түкүрсө көл болот дейт. Жана жалгыз дарак бак болбойт деген. Ушундай улуу аталарыбыздын айткан кептери бизге өтө чоң сабак. Анан ушундай жабыла көтөргөн жүк жеңил болот деп, ушул сөздөрдү биз бүгүнгө чейин угуп келгем, кичинемде. Бирок бул сөздү мен бүгүн укпастан ошол сөздүн ичинде иш жасап келатабыз. Көрсө ал сөздү аталарыбыз бекер айтпаптыр. Мына ушундай пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын хадиси бар. Жетимдин башынан сылап, жесирдин усагын тойгузгула деген. Бул 14 кылымдан бери жашап келаткан сөз. Анан мына мондай кичинекей биздин мекендешибиз мына Кудай буйруса өтө чоң кубанычтын ээси болуп турат. Эгерде биз мындай ишке барбасак, мындай кадамдарды жасабасак, мындай кичинекей болгон тырмактай Кыргыздын жигиттери мындай акыбалда жашап туруп, эненин көз жашын көрүп канчалаган кылмыштуулукка колдору барып атат. Буттары басып атат. Кырчындай кандай гана өмүрлөр ошол түрмөдө өтүп атат өмүрлөр. Анан ошон үчүн бул Кайрымдуу Бол коомдук фонду бүгүнкү күндө көп ар тараптуу негизди камтып, мына Кудай буйруса ушундай балдардын эртеңки биздин келечегибиз кыйналбасын, эненин көзүндөгү жашы төгүлбөсүн, кайгынын жашы болбосун, кубанычтын болсун деген чакырыктарыбыз бүгүнкү күндө мына ушундай жакшы жыйынтыктар менен жыйынталып келет. Анан ушул айтарым, мына ушул жерге келген улуумун, кичүүмүн, өйдөнкү кайсыл бир тармактарда мына маданият жаатындагы келген мекендештерибиз, бир туугандарыбыз колдоо көрсөтүп, жана башка мына катардагы биздин мекендештер ушул тойго келип күбө болгон, жана ушул салымын кошкон, жүрөгү кыргыз деп соккон, жүрөгүндө иманы бар, кайрымы бар мекендештерибизге терең ыраазычылык. Бул ынтымагыбыз биздики бекем болсун. Дагы да биз бүгүнкү күндө ондогон эненин үйлүү болушуна себепкер болсок, биз үчүн бул чек эмес. Кудай буйруса биз дагы да көптөгөн аракеттерди жасайбыз. Баарыңыздарга терең ыраазычылык. Ушул жердеги коңшуларга терең ыраазычылык. Биз канчалаган жерде ушундай иштер жасайбыз, бирок айрым жерлерде келип ишилгер айтпаганда кошуналар бар. Жок эмес. Бирок алардын катарында мына ушул жердеги коңшулар башталгандан бүткүчө ушул жерде биз менен болгондугубуздар, мына биздин ынтымагыбыз, биримдигибиз мына ушундай жыйынтыктарды алып келди. Терең ыраазычылык баардыгыңыздарга, ушул бүгүн келип күбө болгон мекендештер, энелер, баарыңыздарга рахмат. Баракелде, болчак. Ошондой эле алыс жерде жашап, Америкада, Орусияда жана башка жактарда жашап, бирок жүрөгү кыргыз деп соккон биздин мекендештерибизге, ошол кишилердин бизге берген жардамына, ошол кишилердин бизге салган 50 сому, 50 доллары болобу, берген кийими болобу, же салган чайы майы болобу, Кудай өзү ыраазы болсун. Мына ошондой ишти тобокелге салып, элдин жоопкерчилигин, элдин жүгүн аркалаган Азамат мырза баштаган артындагы жалпы агаларга, карындаштарга, эжелерге ыраазычылык билдирели. Агам өзү айткандай 16-чы кылымдан 21-чи кылымга мынакей аттасак 6-7 кадам болот. 6-7 кадам менен мына монтип киргизип койду. Жакшылык болсун, тынччылык болсун. Амин. Элибизде, жерибизде
Egemenliği memleketimizde yalan tınçlık olsun. Oğullarınız oğmat başından gitmesin. Mana bu yerdeki altınday apalarımızın giyin kumun çürpeleri üstün. Oğul kızlarımızın deli sak olsun. Atalarımız dövlüktü olsun. Ardayım yaxşılıktın sözü olup can dünyası tınçlıkta ökürsün. İşinizde de iyilik olsun. Kadamınar aldığa cına versin. Her bir kılgan iş, her bir attağan kadam yaxşılığa ünsün. Ulu Orozo ayı aylardan sultanı. O ulu aydan, ulu Orozonun aldığında bana moda geremet iş çarabalı oturan. Elimiz, cerimiz mümkün övesin. Tınçlıkta, bey kutlukta yaşayla. Aman bolalı, bar bolalı. O